ак өргө конушундагы бул тез жардам станциясынын курулушу эки миң он тогузунчу жылы башталган бирок пандемиянын кесепетинен токтоп туруп былтыр жанданган болчу эми болсо курулуш толугу менен жакынкы арада курулуп бүтүп колдонууга берилгени турат ошондо бишкектин батыш тарабындагы ак өргө ак ордо жана арча бешик сыяктуу беш конушту жакындан тейлегенге мүмкүнчүлүк түзүлөт тез жардам чакырып коюп сааттап күтчү ленин районуна караштуу беш конуштун эли эми алеки заматта дарыгерлердин көмөгүн алууга шарт түзүлөт ак өргө конушунун ашар көчөсүнүн селекция менен чектешкен аймагында орун алган станцияга төрт тез жардам унаасы дарыгерлер менен кошо дайым кызматта болот элди камтыш үчүн биздин скорыйларыбыз тээтиги кинотеатр манастан келчү элестеңиз канча деген жолду басып келчү а биз жерде ачылса бже жакын эле болуп калат да мисалы үчүн жыйырма отуз мүнөттө келсе азыр может быть он он беш мүнөттө барып калат бул станцияга төрт машина бөлүлүп берилип атпайбы анан ошого ылайыктап мисалы үчүн врачтар ондон ашык ә... фельдшерлерибиз бир он беш жыйырмадай анан анын ичинен баягы санитар эмелер да кошулат ошондо баарын водителдердин баарын эсептеп келгенде где то бир кырк штат менен уш ачылат конуштагы бош турган муниципалдык жарым гектар жер тез жардам станциясын курууга бөлүнгөн курулуштун аянты жүз сексен чарчы метрди түзүп бир кабаттуу имарат жайгашты сапаты курулуш башынан баштап эле биз жактан контролдоо жүрүүдө котлован казылгандан баштап эле биздин технадзорлорубуз ушул жерде котлаванын дубалдарын жана крышасы боюнча полный бүт сапаттуу салынып атабыз медициналык мекемеде дарыгерлер үчүн амбулаториялык жана диспетчердик бөлмөлөр медикаменттер үчүн кампа ошондой эле ординатордук бөлмө каралган ушул тапта курулуштун токсон пайызы аяктады ички жасалгалары толук бүтүп сыртындагы тосмолорун бекемдеп сырдоо иштери калды күзүндө баштап суукка келгенде токтоттук суукка байланыштуу жазында марттан баштап иштеп атабыз эки бригада иштеп атат сырткы бүт сварочный работалар ичинки обделкаларды болсо сварочный работалар кафельный работалар бүткөндөн кийин азыр биринчи экинчи үчүнчү слойюн тартып койдук баарын ички кафелдерин баарын жасап койдук өткөрүп берэрде краскасын берип эле таза чыгып кетели деп ошон үчүн краскасын бербей турабыз долбоор боюнча имараттын алдына тез жардам унаалары токтой турган жана унаа жуучу жай кошо салынат эми станциянын сырткы жасалгасы бүткөрүлсө айлана тегереги тосулуп айлананы жашылдандыруу жана көрктөндүрүү иштери гана калды айжан омолдошева бекжан токтосунов ала тоо жыйырма төрт